Vido Van Genecht'in dinozavrlar yönünde çındık. Ayım, geçir koymuş. Benimki siz canılıp çatasız. Men mi? Ne üçün bu menin angememde? Bu angeme dinozavr yönünde bol çatpay. Siz bol onu tuğuksuz. Ne? Siz beni şıldığında itekensiz de. Menin dinozavr ekeninde bağırı bilet. Butumda karamızçı. Dinozavr tıkı. Tuğuk tep. Balkim gallus gallus domestikus tep oylup çakkandırsız. Mağa işen beysiz be. Şaşpanız. Men hazır dalildep berem. Mına, bul albom bizdin üy birinin tabelegi. Çoŋ enemden kalgan albom. Al munu uçurunda özünün çoŋ enesinden algan. Mına bul velociraptorlar. Alar menin çoŋ atenelerim. Emne buttarından tanıgan joksuz bu. Алардын канаты болгону менен уча алышкан эмес. Бизде болуп канаттарын бир аз гана каккылай алышчу. Аябай тез чуркай алышчу. Анан аябай акылдуу болушкан. А булар болсо игуанодонттор. Алар атамдын алыскы туугандары. Эң чоңунун салмагы 10,000 фунтка чейин жетчү. Бул деген 3 чоң автоунаанын салмагына барабар. Алар дагы жумуртка туушчу. Бирок, игуанодонттордун жумурткасы меникинен бир аз чоңураак болгон. Диплодонттор дагы менин туугандарым. Алар аябагандай чоң, аябагандай бийик жана аябагандай күчтүү болушкан. Ошондой эле алар аябагандай сүйкүмдүү да болушкан. Карасаң, тигил жакта эки диплодок ай толгон түнү жолугуп жатышат. Ошондо алар бирге турмуш куруу жөнүндө чечимге келишкен. Кандай керемет көрүнүш. О, бул менин сүйүктүү бөлөм тиранозавр. Тиранозаврлар диплодокторго караганда көбүрөөк ырылдашчу. Рекстин жаактарын карасаң, алар абдан чоң. Тиштери дагы аябай курч чоң болгон. Ар бир тиши банандай. Тиранозаврдын атенеси дагы балдарын жанындай көрүшчү. А бул болсо стегозаврлар, менин сүйүктүү туугандарым. Эмне? Алар сизге жакпай жатабы? Биздин аябай окшош экенибизди байкап жатасыңарбы? Стегозаврлар өсүмдүктү жакшы көрүшкөн. Аны чоңотам айтып берген. Кызык, алар жүгөрүнү мен сыяктуу эле жакшы көрүшчү экен. Трицерапторстор дагы өсүмдүктү көп жешчү экен. Алар аябай бактылуу болушчу. Бирок ушундай жел чыгарышчу дейсиң, өфү! Миллиондогон жылдан кийин ушундай коркунучтуу кыйроо болгон. Аба кескин өзгөрүп, динозаврлар үчүн аябай ысык болуп кеткен деп айтышат. Башкалар болсо аябагандай ысык астероид жер менен кагышкан деп айтышат. Жер чайпалып жарыла баштаган. Вулкандар атылып, ысык лава агып, абага аябагандай көк гүл көтөрүлүп чыккан. Ошондо айланыны караңгылык каптап, күндүн нуру көрүнбөй, өсүмдүктөр соолуп, жегенге тамак калбай калат. Акыры бүт динозаврлар ач качылыктан кырылып калышкан. Демек сиз чын эле динозавр турбайсызбы? Кандай гана чындыкка коошпогон тарых. Балким чындыкка коошпостур, бирок бул чынында эле ушундай. Эми мени кечирип коюңуз, мен жумуртка басышым керек. Балким бул кичинекей сүйкүмдүү жөжө трицераптарс болуп калар. Же болбосо татынакай диплодокс. Күтө туралы. Балким бул жардамга